Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Мээримдүү, ырайымдуу Аллахтын аты менен баштап, жараткан Аллах Таалага мактоолор, пайгамбарыбызга салам салаваттар айтып, урматтуу жамаат, жараткандын мээримин, рахматын, кечиримин тилеп, жалпыңыздарга салам айтам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Жараткан Аллах Таала бүгүн дагы бир улуу ниыматтардан болгон ниымат, бул өзүнүн кулчулук ниыматы, ислам ниыматы, өзүнө шүгүр келтирүү үчүн мечитте отуруп отурасыздар. Аллах Таала басып берген кадамдарыңыздарга сооп хасанаттарды жазып, билип билбей ушул күнгө чейин кылган күнөөлөрдү кечирип, бейиштик инсандардын, Аллахтын рахматына татыктуу болгон инсандардын катарына кошсун. Мечитке келерден мурда канчалаган күнөөлөр менен келген болсок, Кудайым буюрса, жума намаздан чыкканда күнөөлөрдөн арылып, энеден жаңы туулгандай таза болуп чыкканды, Алланын кечиримине татыктуу болуп чыкканды баарыңыздарга насип кылсын. Аллах Таала кереметтүү Куранда: «Я айюхаллазина амануттакуллаха ва кулу кавлан садида, юслих лакум а'малакум ва ягфир лакум зунубакум, ва ман юти'иллаха ва расулаху факад фаза фавзан азима». О ыйман келтиргендер, Аллахтан коркуп, чынчыл, туура сөздү сүйлөгүлө. Эгер туура сөздү сүйлөй турган болсоңор, Аллах күнөөңөрдү кечирет, Аллах амалыңарды оңдойт, күнөөңөрдү кечирет. Ким Аллахка жана пайгамбарга моюн суна турган болсо, чындыгында ал адамдар улуу жеңишке жетишти дейт. Урматтуу жамаат, бүгүнкү биздин сиздер менен жума намазда сүйлөшө турган сабагыбыз бул мына ошол жол тартиби, жол эрежеси. Акыркы күндөрдө биздин мамлекетте аябай көп катталган жол кырсыгынын себептери же болбосо мына ошол адам жаны аманат, айдоочулардын кулагына күмүш сырга, жолдогу абайлап жүрүү маселеси, мына ошол адамдардын өлүмүнүн азайтуу максатында ошол темага багышталмакчы. Урматтуу жамаат, бардык нерседе эреже бар. Ар ким өз кесибинин адиси, мыктысы. Ал мечитке келгенде даарат менен келиш керек, кыбланы карап отуруш керек, имамдын артынан ээрчиш керек. Айтыла турган намаздын өзүнүн сөздөрү бар, ошолор айтылыш керек, дубалар кылыныш керек. Ар нерсенин өзүнүн эрежеси бар. Чиркөөгө кирген болсок, ал жердин өзүнүн башка эрежеси. Эгер мамлекеттик башкарууга, айылга башка барсак, ал жердин өзүнүн башка эрежеси. Больницага кирген болсок, врачтардын өзүнүн эрежеси бар. Кылмыш кылсаң, анын өзүнчө бир эрежеси. Единый бир эреже бар. Бул дүйнө жүзү, мусулман, мусулман эмес, агы, карасы, түсүнө, боюна, минген унаасынын крутой, простой экендигине карабастан, бир эреже менен жашашат, бир эреже менен жүрүшөт. Дүйнөнүн кайсы бурчуна барбагын, биздикиндей эле жашыл күйгөндө өтөсүң светофордон, кызыл күйгөндө токтойсуң. Дүйнөнүн кайсы бурчуна барып, ортодон чызып койгон полоса бар, ошол полосанын өзүңүн тарабынан жүрөсүң. Кайсы мамлекет кандай современный машина чыгарбасын, столу кызыл, поворотниги сары. Бүгүн канчалаган мынау электромобили чыксын, башкасы чыксын, суу менен жүрө турганы, ток менен жүрө турганы, аба менен жүрө турганы, бирок эреже бирдей. Ошонун үчүн дагы бир мамлекет экинчи бир мамлекеттин айдоочулук күбөлүгүн, правосын тааныйт. Кыргызстандан алган күбөлүк менен Россияга барып деле, башка мамлекетке барып деле муну айдай беребиз. Эмне үчүн? Эреже бир болгондугу үчүн. Бул тилине, түсүнө, мамлекетине каралбайт. Жолдо жүрүү эрежеси баардыгы бирдей. Эмне үчүн? Анткени мына ошол ролго отурган азамат биздин мамлекетте эреже мындай эле деп туруп, башка мамлекетке барганда адамдарды сүзүп өлтүрбөсүн деп бирдиктүү эреже кабыл алынган. Сенин мамлекетиңде дагы, башка мамлекетте дагы полосаны ошол өзүңүн тарабында жүрүшүң керек. Сенин мамлекетиңде да кызылда токтойсуң, башка мамлекетте да кызылда токтойсуң. Мен бүгүн сиздер менен унаа айдоо адеби же болбосо шофурлар кандай этияттыктарды камсыздаш керек, мына ошол нерсе жөнүндө сөз кылабыз. Урматтуу жамаат, молдекеге жол эрежеси же болбосо машина айдоону үйрөтүштү ким коюптур? Дамылалыгын кылбайбы дегендер да болушу мүмкүн. Бирок мына ошол мыйзам, мамлекеттин тартиби, мына ошол шарият. Үрп, адат, каада, салт эгер шариятка дал келип аткан болсо, бул баардыгы бирдей мыйзам. Адам өмүрүн сактоо аманат. Ошондуктан дагы бүгүнкү сабакта, кудайым буюрса, мына ушул нерсеге басым жасайлы деп атабыз. Урматтуу жамаат, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн куттуу хадисинде: "Ана заимун бибейтин фи рабадил жанна лиман таракал мираа ва ин кана мухиккан". Мен бейиштин айланасынан бир үйдү кепилдик берем, кимде ким акыйкат тарапта болуп туруп дагы талашканды таштаса дейт. Меники туура, мен правмын деп эле давить эте бербеш керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Бейиштин айланасынан, тегерегинен бир үйдү мен гарантия берем, кимде ким өзү чынчыл болуп турса дагы, мен эми ушуну менен талашпайынчы деп таштап койсоң, өзүңдүн прав экендигиңди, туура экендигиңди далилдешке милдеттүү эмессиң". Кээде акмактар сөз айтканда, Алланын чыныгы пенделери, аларга жахилдер, бузукулар келип, меники прав, меники прав деп, туура эмес болсо дагы бир нерсесин таап ала берген учурда, Алланын сүйгөн пенделери, мына Алла сүйгөндөр отурасыздар, Аллага ибадат кылам деп, аман бол деп кетип калат дейт. Аны менен тентекке теңелип, терек бою секирбейт дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадистин уландысында: "Бейиштин так ортосунан, центринен бир үйдү кепилдик берем, тамашалап болсо дагы жалган сүйлөгөндү таштаган адамга" дейт. Жалган сүйлөгөндү таштаган адамга бейиштин ортосунан бир үйдү гарантия берем, эгер тамашалап болсо дагы жалган сүйлөгөндү таштаса дейт. Айтып туруп, тамаша андай эмес деп коет кээ бирөөлөрчү. Сен эмне дейт экен дедим да дейт, бүттү, кур калдым. Тамашалап дагы жалган сүйлөбө, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бейиштин ортосунан бир үйдү кепилдик берем дейт. Кээде жолдо баратсаң, бири буягынан кымчылат, бири буягынан кымчылат. Эрежени сактап айдабайсыңбы, жөн жүрбөйсүңбү? Таксыр, аркада больной бар, больницага шашып аттым дейт. Эгер ошондой болгон болсо, аварийканы жаап коюп айдай бер. Бирок кээде аргасыздан жалган сүйлөп келгендер дагы бар. Шашылып аттым элем, башка болуп аттым элем, больницага барышым керек эле, күйүп атты, өлүп атты деп атып, жалгандан бир 2 мүнөт эрте бара коем деп, бир канча адамдын өмүрүн алган окуялар бизде аябай көп катталып атат. Азыр биякта мен статистикаларды бергенде, ошондо көрөсүздөр, таң калышты. وأنا زعيم ببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه. Кимдин кулк мүнөзү жакшы боло турган болсо, бейиштин эң жогорку даражасынан бир үйдү кепилдик берем дейт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Урматтуу жамаат, бейиштин айланасынан бир үйдү кепилдик берем, өзүң акыйкат тарапта болуп туруп талашпай койсоң. Кээде ушундай менин жолум башка деп сигнал басып тура берет кээ бирөөлөрчү, көгөрүп. Давай сен аркы. Кечээ интернетте 2 күндөн бери хит болуп атат эки бала. Кечээден бери интернетте хит болуп, тиктокто хит болуп атат экөөсүчү. Бул менин жолум десең, алгысы келип сөгүнүп башка калып. Эми аркы встречник менен келгендики туура эмес. Бирок сеники да туура эмес деп көгөрүп тура бергениң, бир аз четире турсаң, өтүп кетет. Эми ал акмак экен. Эми ит тиштесе, кошулуп тиштебейбиз го. Ал акмакчылык кылса, сен кичипейилдүүлүк кылып коюп. Бейиштин тегерегинен бир үйдү кепилдик берем, акыйкат сен тарапта болсо дагы талашпай койсоң дейт.